Бактияр командасы менен Бишкек шаары боюнча ушундай желим бөтөлкө чогултчу урунадан 700дөйүн орнотту. Биз биринчи жазаардын астында 4,5 эле кылып коелу деген ойлогонбуз, себептигине сетка болуп, сетканын ичине салсын депчи. Анан ага элдер мындай көнбөйт деп, мындай урна бутылка формасында болсун дегенбиз да, чтоб көргөндө эле сразу акылыңа уже бул бутылка экен, демек, бутылка эле ташташ керек деп, ушундай бир ой келсин деген максатта, мусорду бөлүп таштоо маданияты калыптансын деген максатта орнотконбуз. Бирок биз эч качан ошол ичиндеги топтолгон пластиктерди чогултабыз деп эч ойлогон эмеспиз да. Мурун таштандыларды ылгабай эле ыргытып жүргөн эл бул кыймылдан улам сорттоп таштоого көнө баштаган. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта азыр мешокду көрсөтөйүн. 100% таза пластик да бул жердечи, сорттооштун эч кандай кажети жок, болгону таза пластик бул жакта. Бирок биз биринчи орноткондо, ГУМдун астында орноткондо, биринчи 2019-жылы орноткондо 80%га чейин толук мусор болчу да баарысычы. Азыр өзүңүздөр көргөндөй, 100% таза пластик чогула баштады, демек, элдер көнө баштады. Окуп, иштеп жүргөн жаштар чогулган таштандыларды күндүз эмес, кечинде чогултуп кетишчү. Себеп дегенде, күндүз чогулткандан аябай уялчубуз. Биринчи биз бул пластик чогултабыз деген ойдо өзү жок болчу да. Башында Бактияр урнага толгон таштандыларды кайсыл жака алып барып төгөрүн билбей, үйүндөгү короосуна алып барып төгө баштаган. Анан бир төктүм, эки төктүм, постоянно кечинде тазалай баштадык. Анан үйүлүп калды, үйдөгүлөр уруша баштады: «Пластиктерди каяктан алып келип атасың, үйдүн баарын мусор кылып», — деп. Ал жерде не только пластик эле эмес да, кейстин сөөктөрү бар, памперс бар, толтура болгон мусордун баары. Еще ал жыттанат, сасыйт да. Үйдөгүлөр урушуп атат: «Мусоруң менен кошо сен талап чыгасың». Таштанды бөтөлкөлөрдү чогултуп эле күн болбостон, экономикага дагы салым кошкусу келген жаштар желимди кайра иштетип чогултуу өндүрүш ачышкан. Чогултулган желим идиштер өндүрүшкө келгенде ирээттелип, түстөрүнө жараша бөлүштүрүлөт. Андан соң жууп тазалоо жана башка иш аракеттерден өткөндөн кийин атайын жабдууда кургатылып, сатыкка даярдалат. Буларды биз азыркы учурда Россияга, Өзбекстанга жана Казакстан өлкөлөрүнө экспорт кылуудабыз. Буюрса, жакынкы аралыкта, балким бир жылдын ичинде, биз өзүбүз бул жактан полиэфирный волокна чыгара турган оборудование алып келип, бул жактан полиэфирный волокна чыгарабыз деген чоң үмүттөрүбүз бар. Бул жаштар Кыргызстандагы таштанды катары ыргатылган жалпы желимдин 20%га жакынын гана иштетип чыгышат. 5 тонналык Petflex, бул баклажка, 5 тонналык баклажка, эгер күйүүсүлүп өрттөлүп турган болсо, 1040 килограммдык углекислый газ бөлүп чыгарат да. А бизде, мисалы үчүн, бир күндө 2 тоннадан ашык баклажка, желим бөтөлкөлөр майдаланат. Андан тышкары бизде айына 60 тоннага чейин желим бөтөлкөлөрдү переработка кылууга күч кубаты жетет биздин оборудованиянын. Бул демек, абага учурбастан сактап калуу дегенди дагы түшүндүрүп десек, жаңылышпайбыз. Ишканада бүгүнкү күндө 30дай адам эмгектенет. Эгерде өндүрүш өнүгө турган болсо, жумушчулардын саны дагы өсүшү мүмкүн. Бул иште, бул тармакта бир гана экологияга салым кошпостон, ошол экономикага дагы салым кошулат. Себеп дегенде, ушул канчалык бул өнүккөн сайын, ошончолук көп жумушчу талап кылынат. И андан тышкары бул жактан биз экспорт кылганда бул жака акча келет да, Кыргызстангачы. Экспортко даярдалган желимдер Россия, Казакстан жана Өзбекстанга жайгашкан өнөктөштөрүнө жөнөтүлөт. Бирок келечекте чет өлкөгө чыгарбай, аны өздөрү кайра иштетип чыгууну пландап жатышат. Биз дагы колдонулган бөтөлкөлөрдү ушундай урнага салуу менен айлана чөйрөнү таза кармап, экономикага дагы салым кошо алабыз.